Ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, коноктор, саламатсыздарбы? Бүгүн 5 декабрь 2024. Эртең менен так ушул жерден тартып баштаганбыз, саат 10:30га карата деп курсту көргөзгөнбүз. Мына азыр саат 18:00 болоюн деп калды, туугандар, 6 кечки. Рубль өзгөрдү, достор. Видеого тарс тарс лайктан басасыздар, кирип көрүңүздөр. Мына Жетигенде 1 АКШ доллары 86 сом 80 тыйын, 1 евро 90 сом 70 тыйын, 1 рубль 84 тыйын, туугандар. Эртең мененки караганда өтө жакшы. Сатуу 85 сом 50 тыйын. Азия Трейд, туугандар, көрүп алыңыздар. Доллар 86 сом 80 тыйын, рубль 84 тыйын. Сатып алуу. Мына көрүңүздөр. Эртең менен бир тууганыбыз жазып атат, сен сатып алганды айтпай эле кой деп. Анан кандай кылып тапшырасыздар? Мен ошого түшүнгөн жокмун. Рубль сизде бар. Келесиз дагы 84 тыйындан бересиз да. А алган продажанын покупкасын айтпай эле кой дейт. Ой пикирлерди жазып кетиңиздер. Анда кандай? Продажасын айталыбы? Эгер обменкада иштесеңиздер, мына 85 сом 50 тыйындан сатасыздар рубльди, туугандар. Туугандар, каналды колдоп, ар дайым бизди тырс тырс лайктардан баскан бир туугандарга мынакей курсту жанынан көргөзүп беребиз го, чиркин. Доллар 86 сом 80 тыйын, рубль 84 тыйындан алып, 85,5 тыйындан сатат. Евро 91 сом, сатуу 92 сом. Жаңы болуп бизди көрүп аткан болсоңуздар, каналга катталыңыздар. Оң тарапта «Подписаться» деген кнопкасы бар, ошону басып кириңиздер. Ошондо биз киргизип аткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар. Эгер катталбай көргөн бир туугандар бар да, мына көрүп алыңыздар. Бул жерде доллар 86 сом 80 тыйын, евро 90 сом 70 тыйын, рубль 84 тыйын, фунт 107 сом, юань 12 сом. Катталбай көрсөңүздөр, анда азыркы видео эртең барып калышы мүмкүн, уже анда кеч болуп калат, туугандар. Бай Түшүм банк дагы рубльди көтөрдү, мына көрүңүздөр, 84 тыйындан алып атат банкта. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар сиздер, жаза кетиңиздер. Бишкек шаары, Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көрдүңүздөр. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Тон Кабар каналы.